Ассалому алейкум, урматтуу Нуркей YouTube каналынын катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн 27-си 6-ай 2022 жыл. Кезектеги автоунаа, туугандар. Ким арзан машина издеп атты, Nissan Almera 330 миң, аз маз түшүп берет, срочно сатылып атат, туугандар. 2015, 1.6 механикада. Документ жагы, кааласаңыздар, сразу өткөзүп аласыздар, кааласаңыздар, ушул ИПнин атында тура берет. Страховка боюнча страховканы жасатып аласыздар, туугандар, өзүңүздөрдүн праваңыздарга же без ограничения кылып. Кеттик. Бул машинени билесиздер, биз где-то бир 3 ай алдын бир инибизге алып бергенбиз. Кечинде видео чыккан, эстеген болсоңуздар керек, биздин алгачкы катталуучулар. Туурусун айтканда, 310 миңге алынган машина, плюс ходовой жагын жасатыптыр, ева коврик койдуруптур, майын алмаштырыптыр. Азыр 330 миң койдук, бир дагы 10 миң, 15 миң түшүп берет, ушундай сүйлөштүк. И машинени айдады, иштетти, чоңураак машина алайын деп атат. Мындай айтканда, бир акеси Кыргызстанга кетип аткан экен, солярисин бар, срочно алып кал деп. Ошон үчүн өзүнүн машинесин сатып, ошол машинени алайын деп атыптыр, жаңыраак машинени. Так, баллондору жакшы абалда, летний. Бунун бир минус жери, лобовойу ошондо сынык болчу, скотч менен чаптап койгон болчу, лобовойун алмаштырып атыптыр. Демек, жакшы эле иштеп жүргөн. Круговой көрдүңүздөр, сол жак жагы боюнча дагы таза. Эми ички салону боюнча бир сыйра көрсөтүп коеюн. 330 миң, туугандар, 330 миң, 5-10 миң түшүп берет. Так, бул жерде, бисмилля рахмани рахим. Ооба, муну мен да айдаганмын, 5-6 километр айдаганмын. Мафону бар, кондиционери бар. Кондиционерин кошойлучу. Так, көрүп турасыздар, чехолдор ордунда, ева коврик салыптыр, подлокотник бар. Мотору бирок вообще резвый болчу могу Альмеранын. Так, багаж жагын көрсөтөйлү. Капотту ачып бергин, ачып бергин. Так, меткалары боюнча мунун бар жогу ордунда, туугандар. Капоттун крышкасы бар жогу ордунда, меткасы боюнча. Мынау эмне, резиновый полиги бар экен, резиновый полиги бар. Арт жагында запаскалары бар, көрүп турасыздар. Опа, жакшы ачылып жабылат. Мотор жагын көрсөтүп коелу бир сыйра. Ого, мотор жагы, крылолору таза, вот ошондой эле таза болчу. Сол жак крылосу, капоттун крышкасы и оң жак крылосу дагы вообще ключ тийген эмес. Мынакей, амортту жаңы коюптур, могу жерден көрүнүп турат. Ходовойну, демек, жасаткан. Ошо оң жак амортизаторду алмаштырды мындай да. Калган жагы боюнча машиненин по факту көрүңүздөр. 2015, 1.6 механика, 330 миң плюс торг. Бренд өтүп атат. Страховка жасатасыздар сразу. Мындай айтканда, саканы иштей бересиздер. Ушундай, туугандар. Машинени по факту көрүп, сооданы кыласыздар. Кошумча вин код, вин код жок экен мында. Мына ушундай, бүгүнкү видео ушу менен жыйынтыкталат. Кийинки видеого чейин сак саламатта болуңуздар, ийгилик барыңыздарга.